Туугандар, бул мотор тарабы экен, объему 2, турбо экен, бензин, көрүп атасыздар жүрүштү. Дал ушул мерс, туугандар, Ош шаарында, Ош жергесинде сатууга коюлду. Бүгүн ушул мерс боюнча сиздерге маалымат беребиз. Бул Мерседес 212 кузов, Ош жергесинде. Так, бунун чыгарылган жылы канча, ага? 2010, э? Объему? 2 турбина. 2 турбина, бензин. Мына ушундай российский номурда экен, туугандар, көрүп атасыздар. Бул ак түстө. Дискаларда полный родной, көрүп атасыздар. Машина жакшы. Эгер кызыккандар араңыздарда дал ушундайларды издеп жүргөндөр болсо, анда ушул видеону аягына чейин көрүңүздөр. Бул келгенде канча болгон, ака? Москвадан келип 1 жыл болайын деп калды. 1 жыл болуп калды, э? Жакшы. Анда салондоруна кирели мына. Салондорун көрүңүздөр, туугандар. Комплектация. Кожаный салон, коробка автомат, мына ушундай салондордо кожаный, полный комплектация. Подогрев сиденья, монитор, көрөсүздөр. Так. Пробег канча, ака, мунун? 218 миң. 218 000 пробег жүргөн. Мына ушул нерсе колдон чыгарбаңыздар, туугандар. Поликтери бар жогу жайында экен, таптаза. Мына люк жок. Таңкысын багажын бир ачып коесузбу? Багажын да бир көрөйлү. Так. Туугандар, багаждар. Запасной дөңгөлөктөрү домкрат полный бар экен. Аркасы кузов. Так, мынаны көрдүңүздөр, биз айландырып. Мунун эми баасы канча деп атасыз, ака? 13,5 миң доллар. 13,5 миң доллар. Кеми бар, туугандар. Документи бар. Документтер жайында? Бүт документи бар. Жакшы. Москвага кеткенде болсо, Москвадан мингисе болот. Минип, ал жактан чыгарып алып келсе деле болсо керек, э? Ооба. Жакшы. Мына. Көрдүңүздөр. Тез арада мен экрандагы номерларын жарыялап коем. Тез арада байланышыңыздар. Кызыккандар чалыңыздар, унааны алыңыздар. Обмен жолдор болобу эгер? Вариант бул, унаа берип акча кошосуна кошом десе. Ойлонуп көрөбүз, э? Ойлонуп көрөбүз. Жакшы. Айтыңыздар, туугандар.